Көп мамлекеттерге чыктым. Андан сырткары өзүмдүн концерттеримди бердим. Кыргызстандын көптөгөн жерлерине бара, концерт кое албай жүргөн жерлерге концерт коюп, андан кийин ушу күз айында өзүмдүн эңсеп жүргөн отчеттук 2 күндүк концертимди бердим. Андан сырткары жакшы чыгармалар жазылды. Бул жыл мен үчүн аябай эсте каларлык жылдардан болду. Жалпы Тумар ТВ телеканалынын көрөрмандары, сиздерди кирип келген жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Жаңы жыл жакшы жылдардан болсун, токчулук жылдардан болсун, молчулук жылдардан болсун. Быйылкы жылда жакшы ажобуз жакшы элге кызмат кылып, элибиз, жерибиз өнүккөн мамлекеттерден болушуна чын жүрөгүмдөн тилектешмин. Ар дайым жакшы күндөрдө жолугалы. Баардыгыңыздарды жаңы жылыңыздар менен куттуктап, урматым менен, Нурлан Насипов.